Assalamualaikum başındaki ejik kanalın görüşçüleri jana jazılı uçulardı. Biz o şaharında Japalak Una bazarındabız. Nazarıñızdardı uşul unağa burmakçımın bu videoda. Uşul una satılıuda. Toyota 4Runner. ...2004 yılı çıkarılgan abiyomu 2.4. Eysin baylanış nömeri 999 16 46 03. Korobka avtomat. Döngölöktörü kışkı. Şunda özün original kuyulgan jisterinde. Jaykı döngölöktöründe koşup berem deyt, bar deyt. Gaz jabdığı da var mı? Ha, jakşı anda. Gaz benzininde. Sırt kavalın görsötöylü. Salonunu ötüsök. 4 aynekten elektro götörgüçte blokirovkalar menen elektro güzgüler. Bul jakta puşalka var eşiginde. Mına gaz jabdığın datçigi 4 döngölö öteng tarta turgan розеткаларын өчүрүп кошу ушул жактан. Помощник спуска с горы. Бул дагы аябай жакшы функциялардын бири. Климата авто функциясы менен бир зоналуу экен. Мындай автозапуск барбы? Же сигнализация бар? Автозапуск. Автозапуск да бар экен, жакшы. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, круиз контроль бар. Так, бул американецкен, а? Отургучтары. Так, арканкы жагы электроприводта экен, белди түшүрө турган жагы. Кожа дейт, ооба. Бос түстөгү кожа, ушундай чехолдор кадалган. Так, багажнигі деле кыйла кенен экен. Бая 7 орын болбойт а булар? 7 орын болбойт экен. Мынакей моторун атсак жагы. Мынакей ошол газдын тартуу не билер экен. Мында теплоизоляция дагы бар. Мынакей унанын эң кызыктырып турган силерге бул баасы болсо керек. Баасын айта кетейин. Канча болуп атат? 13,5 миң доллар деп атат, кеми болот, а? Ош шаарында эле болобу? Уна Ош шаарында эле болот экен. Эң видеонун эң башында көрсөтүлгөн телефон номерге чалып, өзүңүздөргө кызык болгон суроолорду дагы ээсинен жооп алып алсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип унаңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн Ош базарында, машина базарында болсоңуздар деле мен тартып беремин. Болбосо үйдө отуруп алып да сатсаңыздар болот. Ал үчүн биздин WhatsApp номерге фото, видеого тартып жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.